3 картинаны эште жан болгондуктан салондун ичине салдык. Кыргыз комьюнити центрге жеттик. Кайка келдик? Ооруп атса дагы ушу арабастан өтөчү маскатты ойноп жатачу. Бети фон менен фосфор менен мык менен жип менен тартылган биздин залкар инсаныбыз Сүймөн Кулчокморовдун сүрөтү. АКШ дагы Чикаго штатында кыргыз комьюнити центрге келип Умарбек аке көрүбүз атабыз. Умарбек аке, жакшы бир ден сактарыңыз. Кош келдиңиз. Сонун кош. Керемет. Мындай сак күзөт көрдүңүздөр эле. Мындай эми көрүп турабыз, бирок бул чукмактын беш жолу болгон. Бул өзгөчөлүгү ошол фосфор менен түнкүсүн жакчасы болуп күйүп турат. Күйүп турабы иши, э? Болсо менин коллекциямдагы эң биринчи фосфор менен жасалган уникалдуу сүрөттөрүмдүн бири. Бул 3 жыл мурун, 4 жыл мурун тартылган. Жан баккан мал баккан адам балдар көп дейт да, бирок эл баккан адам аз дейт. Эл баккан уул көп. Сен ошондой эл баккан уул бор буюрса, элдин денеси жакшы ойлоп пикирдерин бардым. Мектепти сага бөлөктөй буюрса. Ата ана ыраазы болсун. Кыргыздар кайсы жерде, дүйнөнүн кайсы жагында болбосо дагы бирге, бир гана бирге болсок көп нерсе чыгабыз. Буюрса. Биздин мындай белек алып жатабыз. Биздин бүгүнкү залкар инсаныбыз инибиз Акбар жазып чыккан китеп. Бул китепте кыргыздарды бириктирүү, эл бирлигин шарттандырган сонун ойлор, пикирлер, ырлар, санаттар жазылган. Буюрса ошону окуп чыгабыз. Акыш Чикаго шаары кыргыз комьюнити центринин баш төрагасы Умарбек экебиз. Аллах ыраазы болсун.